Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын Көк Жар айылдык аймагындабыз, достор. Көк Жардан бүгүнкү чыгарылышта дыйкандардын колунда тапталган алдыңыздардағы өспүрүмдүн сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Эгерде жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу анда сиздерге кыскача маалыматты Байыш өзү жеткизет, сиздер менен чогуу көрөбүз. Байыш, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Тынч. Өспүрүмдөр чыгат экен, а? Ооба. Эки баш, эки баш дедің, а? Алдыдагы биринчи торунун маалыматын берүүдөн баштайлы анда. Мунун жашы канча болуп калды? Жашы 2 жаш. Кунан, а? Кунанга толдубу? Толду. Жакшы. Породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы будён деп эме кылган. Будён канында бар, а? Ооба. Кайсыл жактан келген? Бишкектен келген эмеспи? Жок, өзүбүз жактан эле, Оштон. Оштон келген. Кунан, достор, бир бастырчы, көкүрөк башы келишкен мынакей. Көкүрөктүн кеңдиги. Жаныбар. Жаныбарга тарбия берилип, уже минип жүрөчү керек экен да буну. Бою канча чыгып калат, Байыш? Бою 1.55, 1.60. 1.55тин үстү, а? 60ка чейин чыгып берет. Ооба. Ден соолук, жеп ичи жакшыбы? Жакшы. Төрт казыгы тазабы? Таза. Мына жакындан бир көрсөтөлү, а? Казыктар таза, така көрө элек, а? Така көрө элек. Така көрө элек. Арка казыктарда. Анан тик туяктар экен, достор. Келечекте дагы бир бул дагы өсөт, а? Аркасы да бийик экен, а? Аркасы бийик. Ушул турушта, достор, 2 жашка бою 1.60ка чейинки өтө жакшы бой. Мойну башы дагы узун экен. Негизи бою бийик экен, а? Бою бийик. 60ка татылап калат окшойт, а? Калат. Мүнөзү жоошпу? Жоош экен. Мына жалдык тарабынан дагы узун узун нерсе экен, достор. Узун жылкы экен, достор, көрүңүздөр. Анан буну кандай минип үйрөтсө болобу? Үйрөтүлгөнбү же? Үйрөтүлгөн. А, минип үйрөтүп койдуң уже? Аяктагы миндим өзү. Жайдагы эле. Мингенде кандай? Үйрөтө жакшыбы басыштары? Жакшы, басыктары жакшы. Байыш бир мингисин көрөлү анда. Мингенде дагы уже даяр болот да. Ноктосун чечип, жүгөн салып келе бересиң анда. Кеттик, алып келе бер. Мына, достор, Байыш балбан өспүрүмдү мен де иншалла муну жылоолоп уже үйрөтүп коюптур. А, Байыш, жылоолоп үйрөтүп коюпсуң го муну дейм. Ооба. Мингиси жакшы, а, эсеби, а? Жакшы. Эсеби жакшы. Бастыра бер, а. Басып, чекин бастырчы. Басыктары жакшы экен. Эме баары эмне болсо дагы өспүрүм. Тарбиядан бериш керек. Значит, мингиси даяр. Болду, болду, баш түшөр, болду. Түшөр. Түшөр, болду, түшөр. Даяр экен жаныбар. Өзүң боюң канча чыгат, э? 82. 1.82. Боюңуз неме? Баасын айт бир келиштирип, канча дейсиз? Баасыны сомдо 300 000 сом. 300 миң сом. Кеми бар, а? Кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кем болот, достор. Дыйкандын колун келип кармап, соодалашып, баалашып алып кетсеңиздер болот. Анда экинчи номер көрсөтөлү, а? Байыш. Алып чыга бер, кетти. Өспүрүмдү көрүңүздөр. Келечеги бар. Мына, достор, экинчи номердеги тору кашка мүчөлөрү келишип калыптыр. Төрт мүчө келишиптир, а, ушуга, а? Сыны башы келишип калыптыр. Машалла, машалла. Мунун жашы канча ошондо? Бул июнга 1 жаш. Июнга 1 жаш. Ошондо 10 айлык болду, а? Ошондой. Тишин ачып камышын бир секин алдыга ачып көрчү. Так, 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 так. Болду, болду, бер айдер. Бер айдер, болду. Азоо экен, а? Байыш. Азоо экен. Бул кайсыл жактан келген эми теги? Бул өзүбүздүн эле кыргыз Карабайырдан. Өзүңөн чыккан мына немеденби? Өзүң белериң балдары. Дыйканчылык экен, таза. А? Тишин ача албадык чындыгында. Эме келип ачып көрсөңүздөр да болот. Анан куйругундагы дырбылдары дагы мына көрсөңүздөр болот. Тарай эле экен. Жыл эсеби 1 жашар, өзү жабагы, достор. 10 айлык. Бою канча экен? Бою 1.40. 1.40 чыктыбы? Ден соолугу жакшы, а? Жакшы, жакшы. Өтө. Тез кара байырдын таза кандуусу, достор. Анан туяктарын бир көрсөтөйүн сиздерге. Келечеги бар өспүрүм экен. Ат кирип турган эле атабы? Мүчөлөрү дагы келишип калыптыр. Жаныбар бойко болот да келечекте, а, бойко. Ошондой да. Басыштары башкача. Басыштары баш, биз бастырчы. Мына биринчи аркалары дагы жакшы, чатка аяктары дагы, көрдүңүздөрбү? Жакшы. Энеси кандай бээ болгон, байыш? Энесин билбейм даже. Энеси чоңбу, чоң бээби? Жакшы. Баасын айт бир келиштирип, экинчи номердин бир. Баасы? Бойканын баасын айт. 160 000. 160 000 сом, а 1800 доллар болот экен, достор. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кем болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Жакшы жаныбар, сыны башы келиптир. Мойнунун узундугу, мүчөлөрү, көкүрөктөрү. Сындуу тайды бир баалаңыздар, достор. 160 000 сом кеми бар. Кара байырдын таза кандысы мынакей. Бош келсең, алып качкыдай го. Ооба. Соодаңы берсин, байыш. Майла. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.